Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Талас шаарынан жер там сатыкка чыкты, туугандар. Дарегине көңүл буруңуздар. Койчукулов көчөсүндө жайгашкан, эски Некрасова көчөсү Кирова көчөсү менен кесилишет. Ушул жагы менен келсеңиздер, 262-номурдагы там. Ал эми бул жагынан болсо Луговая деген көчө менен кесилишет экен, туугандар. Видеодон алыстабай туруңуздар, тамдын ичи сыртын толугу менен сиздерге тартып берели, туугандар. Мынакей, бул тамдын эшиктин алды. Бул жагында, туугандар, коро, склад, кампа, банялар дагы бар экен. Жалпы аянты 8 сотых тамдын. Ошондой эле огород, сарайлар дагы бар. Тамдын ичин силерге тартып берейин. Мынакей, туугандар, түз эле киргенде бул жери коридор. Ал эми сол жагында дагы эки комната бар экен. Бул жер тамак аш жасай турган жер. Ал эми түз эле барганда, туугандар, бул жагы кухня экен. Ал эми бул жагы болсо холл, туугандар. Эскерте кетсек, паровой отопление бар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, тамдын бөлмөлөрү көп, алты комната. Жалпы болгону ремонт кылыш керек экен. Бул жер зал. Ошондой эле бул жагында спальный комната бар экен, уктоочу бөлмө. Ошондой эле, туугандар, бул жагында дагы бир спальная комната бар экен. Огородун да тартып көрсөтүп берели, туугандар. Мынакей, тамдын артынан жайгашкан ушундай кенен огороду бар. Ошондой эле бул жагында мал кармаганга сарай бар экен. Ал эми бул жагы склад, көмүркана жана бул жагы болсо, туугандар, баня. Ээси 25 000 доллар сурап жатат. Ушул видеого номер калтырдык, өзүңүздөр да чалып байланышсаңыздар болот. Видео жакса, лайк басып коюңуздар. Там издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар, туугандар.